Өзбекстандагы «Аквабилд» компаниясы курулуш жабдууларынын 16 түрүн чыгарат. Анын ичинен сапаты жагынан мыкты делген жана күн санап кардары өсүп жаткан лифттерди өндүрүүдө. Жылына 2000 даана лифт чыгарган компания учурда дүйнөдөгү курулуш жаатындагы компаниялардын сап башында жана Кыргызстанда дагы өкүлчүлүгү иштеп жатат. Азыркы убакта биз биринчи подъезддин лифтилерин монтаждап бүттү. Экинчиси уже жарым жартылай биринчисинин немесин бүтүрүп атат, грузовойго экинчи 2-3 күндө өтөт. Ушундай бул фирманы биз сураштырдык. Фирманын даже чыгарылган Ташкент шаарында жайгашкан заводуна чейин барып, биз ошол жерден чыккан лифтилердин чыгышын полностью таанышып келдик да. Ошондуктан биз ушул фирманы тандап алганбыз, элдин коопсуздугун бизге эң керектүү нерсе үчүн. «Аквабилд» компаниясы чыгарган лифттер сапаты жагынан гана эмес, дизайн жагынан дагы өзгөчөлөнүп турат. Ал эми жүк ташуучу, жүргүнчү ташуучу жана ооруканаларда бейтаптарды ташууга ылайыкташкан бир нече түрү бар. Алар 450 килограммдан 3 тоннага чейин жүк көтөрүүгө жөндөмдүү. «Аквабилд» Өзбекстанда гана эмес, учурда бир канча мамлекеттер менен кызматташып иштеп жатат. Маселен, акыркы 2 жылдан бери Кыргызстандагы курулуш компаниялары менен тыгыз кызматташып келүүдө. Алардын ичинде ири делген «Сапат Глобал», «Ал Шараф» жана «Стандарт» курулуш компаниялары менен келишим түзүп, лифттер менен камсыздап келүүдө. Ошондой эле Ош мамлекеттик педагогикалык университети дагы өз имаратына «Аквабилдтин» лифттерин орноткон. Үстүбүздөгү жылда ноябрь айында бир жыл толук болду ишке берилгенине. Андан алдын лифт коюлган, коюлуп иштеп келген, ушул убакка чейин такай калбай иштеп атат. 12 саат бою иштейт лифт, жакшы, жалоб жок. Лифттердин дагы бир артыкчылыгы АРД системасы менен иштегендигинде. Башкача айтканда, электр энергиясы үзгүлтүккө учураса, лифт токтоп калып, жүргүнчү ичинде кармалып калбайт. Бул система аркылуу жүргүнчү жакынкы кабатка жеткирилип, лифттин эшиктери ачылат. Ош шаарындагы «Ал Шараф» курулуш компаниясы мына ушундай артыкчылыктарды эске алуу менен кезектеги көп кабаттуу үйгө «Аквабилдтин» лифттерин орноткон. Бир жыл ичинде лифт бузулуп же жашоочулардын нааразычылыгын жараткан эмес. Ушул домго «Аквабилд» деген фирманын лифттерин заказ кылдык. Эки лифттерин коюлду, бир жыл болду иштегенине. Бир жылдан бери аябай сапаттуу иштеп, бузулган жок. Бизде ушул азыркы учурда ремонт кылып жана жашап аткан кардарлардан жалаң гана жакшы ойлорду угуп атабыз. Шуму жок, тез көтөрүлөт лифттер, аябай сапаттуу. Ошол себептен биз дагы буюрса мына арка жагына дагы баштап калсак, буюрса дагы ушул фирмадан, «Аквабилд» деген фирмадан буюрса дагы лифттер заказ кылабыз деген неме пландарыбыз бар. Белгилесе, курулуш тармагындагы алдыңкы компаниялардын бири делген «Аквабилд» компаниясынын кардарлары улам өсүүдө. Ошондуктан 2025-жылга өндүрүштүн көлөмү дагы көбөйтүлүп, Кыргызстандын ичинде да лифт менен камсыздоо келишимдери аткарылат.